жарманкени атамекен өндүрчүлөр ассоциациясы уюштуруп атат. Жарманке 4 күн болот, 1 май күнүнө чейин. Жалпысынан 90 ишкана катышып турат. Бардыгы ушу кыргыз өндүрчүлөр. Кыргызстан булуң бурчунан келип отурушат. Ысык Көлдөн бар, Баткенден катышуучулар бар, Жалал-Абад облусунан бар, Чүй, Бишкек. Максаттарыбыз кандай? Ошол жарманкенин негизги максаттары ушул биздин өндүрүүчүнүн потенциалын, биз кимбиз, кандай өндүрүлгөн товарлар бар, ушу биздин кардарлар менен көздөштүрүп, ушу биздин күчүбүз кандай, дараметибиз кандай, анан кийин ушул өндүрүштү колдош керек. Ошол жалпы максаттарыбыз ушундай болчу. Алкагында биздин негизги максатыбыз Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияларды сыртка экспорттоо. Ошондой эле кыргыз жергесине керектүү ушул Кыргызстандын жаратылышын бузбай турган, бир зыян алып келбей турган жакшы продукцияларды кыргыз жергесине алып кирүү болгон да. Хорошо.